Bolot Nazarov деген бир комусу жигит бар эле. Ошо комусу жигит ошолор менен кошо иштейт экен. Ошолор менен кошо көптөгөн то есть ошо Болот Темировдун дос окшойт чамасы. Жакын окшойт. Постоянно ошо менен чогуу иштейт экен. Так. Анан бул бала постоянно жанагы наркотикти эме кылат экен, колдонот экен. Наркотик колдонот экен. Болот Назаров. Наркотик колдонот экен. Бул колдонгондо дагы жөнөкөй наркотик эмес, бурбулятор менен колдонот экен. Мына мен кече эмесин көрдүм, жанагы видеосу. Мен деле силер көргөндөй эле көрдүм интернетте. Бурбулятор менен колдонот экен. Бурбулятор эте что? Бурбулятор деген бул таза наркотик эмес. Бул химиялык элементтерден жасалган наркотикти коюп туруп, аны бурбулятор менен эмесин жанагы эффективдүүсүн көбөйтөт. Эффективдүүсүн көбөйтөт. Бул маселе азыр биздин Бишкекте өтө көбөйүп кетти. Бишкекте жаш балдар наркотикти колдонуу боюнча өтө көбөйүп кетти. Мына өзүбүздө чоң-чоң балдар ушинтип колдонушуп эме кылып атышат. Анан сырткары бул жерде Афганистандан бизде азыр Чарс келип атат. Чарс деген өтө жаман бир наркотик келип атат. Метаморфин деген химиялык наркотик бар. Метаморфин деген. Мына азыр бизде жанагы ночной клубтарда жаштар көп толгон жерлерде ушулар колдонушуп чын айтканда булар баардык акчага сатылат. Көптөгөн жаштарыбыз ушу эптеп-септеп акча таап келип ошого колдонгон жаштарыбыз бар. Фактылар көбөйүп атат ушулар. Ушуну биз азайтышыбыз керек. Ушул жерде отурган баарыбыздын балдарыбыз бар, неберелерибиз бар. Алардын келечегин ойлошубуз керек. Анан кийин ошол Темир Назаровдун үстүнөн алар бир-эки адам арыз жазат. Арыз жазат. Ушул Темир Лайфтын офисинен ар дайым наркотиктер таркатылып атат деп. Болот Назаров ар дайым ошол офисинен алып чыгып атат деп арыз жазышат. Анан биз аны арыз жазганды мына тигил Ички иштер министрлиги карабай койгонго алардын укугу жок. Алар караш керек. Алар карап, ошонун ичине кирип, ошол текшерип, көрүп, анан ошондой кылганда жанагы адамдар көбөйүп, журналисттер көбөйүп, өзүнчө эле мындай шоу кылып жүрүштү да. Бул обычный преступление, криминальное преступление, наркотическое средство. Так? Ошонун негизинде мына кармалды. Мен эки видеосун көрдүм тигил Болот Назаровдун. Нак эме болуп атканын. Анан Болот Назаров апарып текшериптир, жандагы кызды апарып текшериптир. Алардын канынан наркотиктин анализ канынан, анализ кровидан наркотик чыккан. То есть алар постоянно употреблять этип жүрүшкөн.